Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-апрель 2024-жыл. Туугандар, мен сиздерге ХБКда жайгашкан мына ушул үч кабаттуу общежитиядан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Туугандар, баасы дагы өтө жакшы баага коюлду. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Дареги ХБК району, Салиева көчөсү. Туугандар, бул Салиева көчөсү, могул жер сквер. Бул жака жүрүп бара турган болсоңуздар, Кудайберди запчасть базары, анан троллейбустун акыркы аялдамасы дагы жайгашкан. Бул үч кабаттуу общежитиянын адреси, туугандар, Салиева 8. Мынакей, домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири. Сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз болсо биринчи подъездде, үчүнчү кабатта. Каныңыздарда сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү бул жакта квартирабыз жайгашкан. Азыр колдон келишинче толук маалымат алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле, өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Үчүнчү кабатта жайгашкан эки бөлмөлүү квартира. Жалпы аянты, туугандар, 39 квадрат метр. Бул жакта брон эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Мынакей, бул биринчи бөлмөсү. Так, азыр бул жакта 19дан ашык квадрат метр бир бөлмөсү, экөөнү бириктиргенде 39-20 квадрат метр чыгат экен. Асты жыгач, мына ушундай ремонттор, айнек терезелери пластик. Тех паспорту бар, документтери так, документ боюнча эч кандай маселе жаралбайт, закон түрүндө өткөрүп берем деп атат үй ээси. Асты жыгач экен эң негизгиси. Анан условияларына келе турган болсок, туугандар, бул жерде свет бар, анан центральный отопление дагы бар. Суу менен ажаткана болсо сыртта жайгашкан, туугандар, билесиздер. Оң тарапта киргениңиздерде мына ушундай өзүнүн кухнясы, анан сатылуучу квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар. Бул жагы келишим түрдө деп атат, келип өзүңүздөр үй ээси менен толук сүйлөшүп, маалымат аласыздар. Мынакей, туугандар, бул биринчи бөлмөсү. Анан сатылуучу эки бөлмөлүү квартирабыз, туугандар, күнгөй тарапта жайгашкан, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ар бир бөлмөдө мына ушундай отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелери пластик. Күн чыккандан баштап күн батканга чейин ушул квартирага тийип, күн мындай квартира жарык болуп, ысык болуп турат, туугандар, ушуну дагы эске алып коюңуздар. Анан бул квартирабыз угловой эмес, мындай ортодо, центрде жайгашкан. Так, мынакей, бул экинчи бөлмөсү. Жалпы аянтын айттым, туугандар, условияларын дагы айттым. Анан крышасы, туугандар, былтыр жабылган дейт. Ош мэрия шайлоодо өздөрү жакшына кылып жабып берген экен, эч кандай суу өтпөйт. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, туугандар, эмнеге сатып атат экен даяр ушул квартирасын деп. Бул жерде үй ээси айтып атат, 2007ден баштап ушул квартирада жашадым дейт. Азыр где-то бир ошондо 17 жыл болуп калат жашаганына. Азыр бир акча керек болуп атат экен, туугандар, квартирасын чоңойтоюн деп атат экен, ошол себептен гана сатыкка коюптур, туугандар. А так башка эч кандай бир проблема жаралбайт, баардыгы жакшы, документтери так. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Баасы болсо 2 150 000 сомго бааланды. Анан бул жерде үй ээси айтып атат, эгерде реальный клиент болсо, жакшы жакшы кеми болот дейт. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай шаардын өнүккөн районунда жайгашкан үч кабаттуу общежитиянын үчүнчү кабатынан сатыла турган ушул эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбаңыздар.